Мисал мен өзүм да окуу бүтүрүп келген кезимде битеп жүрө алмай, чайкалып келгенмин өзүм. Менен башка эч ким жок, азыр баарын чайнап тастайм деген сыякта. Булар ондай нерседен баары өтүп керек деп ойлойм. Жас пас менен как пастын айырмашылыгы бар деген казак. Өмүр көрүп өскөн адам менен кеше окуу бүтүрүп келе салып, элге насихат айтуу жөн чыгар, бирок элдин философиясын, элдин кабылдоо деңгээлин, элдин угунуу мөлчөрүн билмеген адам кичине каттырак айтып коюу ыктымал. Бирок биздин халкыбыз өтө мына динди катты курметтейди. Сөйткөндөн кийин де булай кичине жа өзүңүз айткандай күңкүлдөп нерсе айтуу мүмкүн. Бирок мен өзүм ойлойм, ошо окуу бүтүрген балдар кичине таалим ошо жагына караган дурус болар. Базардагы арбаны итерген кезде мына ташки теретиндер бос арба даңгырдыңгыр кетеди. Эгер со арбанын бетине бир мүшөк салсаңыз жана дауыс өзгөрөт. Бир 10-15 мүшөк салсаңыз мүлдө шыйкылдаган дауыс чыкпай калат. Сол сыяктуу алды кайда билим көп көтөрүлгөн сайын мен өзүм ойлойм, убакыт өткөн сайын тажрыйба да жыйналат. Акылды укканга үгүттү жукканга айтуу керек. Үгүтүң жукпай турса, халык тыңдамай тамак жеп турса, мисалы кээ бир жерде өзүм да жыйындарда катышпаганда тамак жеп атканда айта берет. Сөз жетим ол. Бул сөз кор болот. Өзі халық талап етеді, бір соңына қарай ма, әлде басынай ма, енді мына молдекеңдерге сөз берейік деген сияқты, сонда елдің бәрі мойнын созып, қан енді Алланың сөзіне мән берейік деген кезде ғана, сөз сол кезде ғана айтылу керек деп есептеймін.